Азыр ар кандай адамдар болот го негизи жашоодочу. Кинону көрүп алып, сиз көбүнчөсүн терс каармандарды анан жаман көргөндөр да болгон жокпу көчөдөн чыгып? Жок, азыр элдер мындай көбү мындай түшүнүп калыптыр, кинода депчи, эми бул кинодо роль ойнойт деп. А мурун эмес, даже бир канча жыл тиги «Мекен» деген киного тартылганда, например, ошол каарман даже кээ бир эметип жүрдү, ойлоп жүрдү да, мындай жашоосунда да ушундай адам го деп. Даже мен тааныган адамдар мындай эметип жүрүптүр, мындай бул ушундай беле депчи, мындай ушундай адам беле деп. Анан бир жерге съемкага барганда бир балдар тартылып калчу, тартылыпчы да. Мен барып тартылып кетип, анан кечинде кетип барсак, айтышат: «Биз сизди ошондой кинодогудай деп ойлочубуз, сиз келсеңер мындай коркуп атканбыз», — деп. Анан көрсөм, мындай жашооңордо башкача экенсиң. Өткөндө Тиктоктон көрүп калдым сиздерди, кафеден көрүп калып, анан Тиктокко чыгарып коюптур да сизди тартыпчы. Оказывается, бул добрый эле киши турбайбы, күлүп атат деп, мындай кызыл көйнөктөн кийин ошол немелер келген да. Ооба, негизи азыр жакшы, мындай элдер уже түшүнүп калды, мындай кино, анан актер деген нерсени жакшы.